66 жаштагы Рабия Жунуспаева 14 уул кызды жарык дүйнөгө алып келгенине, балдарын эрезеге жеткирип туруна кондурган аба бүгүнкү күнгө чейин баатыр эне намын ала албай келет. Ал 10 жылдан бери аталган намга керектүү документтерди даярдоо менен убара. Тилекке каршы балдарынын бири сот жооуна тартылгандан улам тапшырган документтери кайра артка кайткан. Эми баланы чоңойтуп, 20га чыгарып, эме кылабыз да эми? Ошондой эми ошо чалымда эми айтты да, эне баланы чоңойтуп ошо жашка жеткизип койгондо эне да эмне эме туурлаш керек, бериш керек, кандай үчүн бербейт дейт да. Ошол эми берсе биз эми чоңойтуп ошолорду алсак деп сүйүнүп өзүбүзчө эме кылып атабыз да эми. Анан эле келсек эле жок болуп калып атпайбы балаң соттолгон деп эле. 7 же андан ашык баласы бар энелерге ыйгарылган баатыр эне намын берүү боюнча атайын жобо бар. Ага ылайык балдарынын бири соттолгон энелерге баатыр эне орденин берүүгө мүмкүн эместиги каралган. Намды алуу атайын критерийлердин негизинде жүргүзүлүп, балдарынын документтери дыкат каралып чыгат. Ош облусунда былтыркы жылы 280 эне аталган намга документ тапшырган болсо, алардын 265'i баатыр эне орденин алышкан. Намдын артыкчылыгы пенсия төлөм кошулат. Баласы 1 жаштан жогору болуш керек сөзсүз. Андан кийин соттулугу болбош керек балдарынын. Анан жети баатыр энеге сөзсүз жети баласы болуш керек да. Жети баладан жогору болуш керек. Анан балдары тирүү болуш керек да. Мисалы үчүн бир баатыр эненин жети баласы болсо, негизи фактически. Анан эне документ тапшырыштан алдын 7-нчи баласы кайтыш болуп калса, уже анда баатыр эне намы ыйгарылбай калат да. Буга байланыштуу баатыр эне намын берүү боюнча жобого өзгөртүү киргизүү сунушталууда. Мамлекет башчынын тиешелүү жарлыгы президенттин расмий сайтына коомдук талкууга чыгарылды. Андагы өзгөртүүлөргө ылайык адам 18 жашка толгондо жүрүм туруму жана жасаган иши үчүн өзү жооптуу болгондуктан 18 жашка толгон баласы соттолгон энелерди баатыр эне намына көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ошол эле учурда кылмыш жаза жоопкерчилиги башталган курактагы баласы соттолсо, ал жарандын энесине баатыр эне ордени берилбейт. Адамдан адам чыгаруу продукциясын алгандык үчүн өзүнүн ден соолугун, эркиндигин чектеп, мамлекеттин жарандарын көбөйтүүгө салым кошкондугу үчүн анда 18ге чыгарып койгон болсо ал баатыр эне болуш керек деген долбоорду сунушталып жаткандыгын мен саясатчы катары асылзат айымдар коомун жетектеп келеаткан айым катары абдан колдойм. Бул туура деп эсептейбиз. Анткени ушинтпесе элдин демографиясы жолго коюлушу мүмкүн эмес. А демография, билесиздер, Европада айрым мамлекеттердин, өнүккөн мамлекеттердин мисалында, ошол Японияны, ошол Францияны мисалында карайлы, бул абдан маанилүү маселе. Мисалы, Францияда бүгүн иштей турган муун жок, жалаң пенсионерлер. Ошон үчүн бул нерсени кылганы туура деп ойлойм. 1992 жылдан бери Кыргызстанда баатыр эне орденин 39 миңге жакын эне алган. Бирок аталган чектөөлөр болбогондо наамды алгандардын саны көп болмок. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштова.